Апта жаңырып, аптанын биринчи күндө курстар дагы жаңыланып, курстар дагы рубль көтөрүлүп жатат, урматтуулар. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор. Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, бир класс деген нерсени басып коюңуздар. Мен сиздерге бүгүн дагы ноокаттагы валюта курс бааларын тааныштырамын. 4 август 2025 жыл, Ноокат шаары. Сааттын жебеси 13:40, 1ден 40 мүнөт өттү. Бүгүнкү ноокаттагы Дос Банктагы валюта курс баалары: сатып алуусу доллар 87,30, евро 100 сом 30 тыйын, рубль болсо 1,085 тыйын. Капитал банкта дагы рубльдун абалы 1,085 тыйын, евро болсо 100 сом 30 тыйын, доллар болсо 87 сом 20 тыйын. Байчүчүн банктагы курс баалары болсо рубль 1,080 тыйын экен, доллар 87,20, евро болсо 100 сом 20 тыйын. Бүгүн негизи базар дүйшөмбү күнү, аптанын биринчи күнү иштебейт, санден болуп атат. Ал эми акча алмаштыруучу жерде болсо рубльдун абалы, мынакей, көрүп турасыздар, 1,075 тыйын, доллар 87,20, казак теңге болсо 16 тыйын. Кийинки акча алмаштыруучу жерде дагы рубльдун абалы бул жакта 1,080 тыйын экен, доллар 87, 1,080 тыйын, урматтуулар. Азия банкта болсо рубльдун абалы 1,085 тыйын, мынакей, доллар 87,05, евро болсо 100 сом 50 тыйын. Урматтуу туугандар, бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс баалары мына ушундай болду. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин.